Japaraftın hükümeti elektr energiyasın Bakiyevterge tiyeşelüü firmağa arzan baada berip jatat. Kamçıbek Taşıyev Emomali Rahmon menen jaşıruun joluşup keldi be. Alda gep kılabız, amansız ba? Jogorku kengeş jarım jılda jarım milliard som sarptagan. Tagırağı deputattarga mamlekettik kazınadan 6 ayda 571 milyon 700 miñ som jumşalgan. Anın değerlik 70% je 398 milyonu aylık akыга кеткен. Автоуналарга жана жабдууларга 21 milyon som, жол жүрүүгө 15 milyon 500 miñ som бөлүнгөн. Мындан тышкары өткөн жылдан баштап ар бир депутаттын фондуна айлык акыдан сырткары ай сайын 80 000 сомдон которулары белгилүү болгон. Ал эми төрөганын резерв фондунун чыгымы 12 миллион 600 000 сомду түздү. Ал арада учурда эс алууда жүргөн депутаттардын бир нечеси 3 июлда Швейцарияда Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысынын орун басары Татьяна Валова менен жолугушту. Анда Бириккен Улуттар Уюму менен ар тараптуу кызматташтыкты чыңдоо тууралуу сөз болгону кабарланды. Кездешүүгө депутаттар Данияр Төлөнов, Улан Примов, Камила Талиева, Айбек Алтынбеков, Абдывахав Боронбаев жана барынан кызыгы четелдик тыңчылар мыйзамын демилгелеп жаткан президенттин кудасы Акылбек Түмөнбаев дагы катышты. Аталган мыйзам долбоорунун авторлары батыш жана ал каржылаган бейөкмөт уюмдар жаштардын психологиясын бузуп, улуттук баалуулуктарды жана үрп-адаттарды жоготот деп айыптап келишет. Анткени менен алардын дээрлик баары ушул сыяктуу сапарлар ларда улам чыгып парламентке батыш өлкөлөрү менен болгон достук топторунда турушат. Кыргызстан электр энергиясы жетишпей жарыкты коңшу өлкөлөрдөн олчойгон баада сатып алып жатканда өзүбүздүн электр энергиябыз арзан баада жеке колго кетип жатат. Министрлер кабинети Камбарата 2 ГЭС'нин 30 мегаватт электр энергиясын Бакиевтердин кланына тиешелүү компанияга арзан баада берип жатат. Бул тууралуу Клуб басылмасы макала жарыялады. Анда өкмөт башчы Акылбек Жапаров мамлекеттик энергетикалык активдерди башкаруучу электр станциялары мамлекеттик ишканасына Камбарата 2 ГЭС'нин инфраструктурасын модернизациялоо жана реконструкциялоо боюнча белгисиз жеке менчик КМБТ строй компаниясы менен келишим түзүүнү сунуштаганы айтылат. Белгисиз компания бир жыл мурун катталган. Документке ылайык, МБТ строй гестерди мамлекеттик тармактар менен байланыштырган электроэнергетикалык инфраструктуранын кубаттуулугун жогорулатууга инвестиция салат. Ал эми анын ордуна Камбарата 2 ГЭС'нен электр энергиясын пайдалануу укугун алат. Иликтөөдө МБТ стройдун учугу Бакиевтерге барып такалары, компания Камбарата 2'den алган электр энергиясына майнинг фирма иштетери жана энергиянын тарифин өзү аныктай турганы айтылат. Кыргызстанда мусулмандарынын муфтии Замир Ракиев бир аптадан бери чуу жаратып жаткан баланы энесине каттоого уруксат берүү боюнча пикирин билдирди. Муфтий матчествого өтүү аракети улуттун келечегине балта чаап коюшу мүмкүн дейт. Ыйык Куран баланы өз атасынын аты менен чакырууну насаат кылат. Бул өз кезегинде энени басынтуу деген маселе эмес. Кыргызда кыздын атуулук деп тегин жерден айтылбаган. Динибизде аял затынын даражасы канчалык бийик экендиги айдан ачык. Матчествого өтүү баланын психологиялык жактан травма алышына, коом тарабынан басмырланышына алып келет. Биз мусулман катары, жаран катары балдарыбызды аяп, кастарлап, ар кандай күмөндүү кыймылдарга салып берүүдөн сактанышыбыз керек. Мындай шойкомдуу аракеттер улут тамырына балта чаап коюшу толук мүмкүн. Буга чейин Конституциялык сот баланы энесинин атына өткөрүү чечими боюнча түшүндүрмө берген. Анда бала 18 жашка толгондон кийин атасынын атын алып жүргүсү келбесе, энесинин атына өтө алары. Бул чечим калктын аз гана бөлүгүнө тиешелүү болору белгиленген. Эске салсак, 3 июлда Конституциялык сот жашы 18'ден жогорку жарандар атасынын же энесинин атына катталарын өзү чечүүгө боло турганын расмий жарыялаган. Бул тууралуу 2,5 жылдан бери мамлекеттик органдар менен соттошуп келе жаткан активист Алтын Капалова билдирип, балдарын өз атына өткөргөнүн жазган. Аталган чечим бир аптадан бери кызуу талкууну жаратууда. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз.
УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Тажик президенти Мамали Рахмон менен Тажикстандын Душанбе шаарында жолугушканы маалым болду. Бул тууралуу Назар Ньюс КЖ жазды. Редакциянын маалыматына караганда Камчыбек Ташиев менен Мамали Рахмон өлкөлөр ортосундагы чыңалган кырдаалды талкуулашкан. Сүйлөшүүлөр өтө оор маанайда өткөнүнө карабастан Ташиев менен Рахмон бир пикирге келишкен. Бардык маселелер боюнча макулдашууга жетишишти. Ошол эле баарыбыздын көкөйүбүзгө көк таштай тийген чек ара маселесине дагы буйурса чекит коюла турган болду деп жазган Назар Ньюс. УКМКнын басма сөз кызматы аталган маалыматты четке каккандагы жок. Бул боюнча комментарий бере албастыгын Кактус медиага билдирип, маалыматты тастыктоодон дагы баш тарткан. Түн ортосунда самсыларын келемиштер аралаган Жал Кичи районундагы Рахат Лукум кафесинин ашканасын эми мышык аралап жүрөт. Муну окуянын күбөлөрү видеого тартып соцтук тармактарга жарыялашты. О, таза караштайт экен, карасаңар дагы эле жүрөт. Кечеги сыкканлар бизде мышык келтирген эми. Жал району. Рахат району. Рахат Лукум кафеси. Мышык сыят мышык. Эскерте кетсек, буга чейин Рахат Лукум кафесиндеги самсыларды аралап жүргөн келемиштердин видеосу 2-июлда соцтук тармакта пайда болгон. Эртеси мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору тамактануучу жайдын ээсине айыппул салып, кафени жапкан. Борбор калаадагы тазалык муниципалдык ишканасы шаарды тазалоого ыктыярчыларды чакырат. Бул боюнча аталган ишкананын жетекчиси Рамис Алиев өзү видео билдирүү менен чыкты. Алиев демилгечилерге кээде ар кандай сыйлыктарды бергенге даярдыгын айтты. Салам алейкум всем жителям и гостям столицы. Муниципальное предприятие «Тазалык» хочет объявить о том, что набирает волонтеров и активистов, которые хотят внести свой вклад в чистоту города Бишкек. В связи с чем нами сейчас готовится новый проект, где будут созданы 4 группы, на каждый район отдельные группы. И вот эти группы будут осуществлять чистку определенных территорий. Например, это БЧК, либо какие-то внутридворовые участки, какие-то улицы, которые не входят в техкарты. Для этого муниципальное предприятие «Тазалык» призывает вас участвовать в этом движении. Нам лишь нужно ваши данные на нашу официальную страницу, инстаграм, страницу МП «Тазалык». Просим, чтобы вы отправили данные, фамилия, имя, отчество и номер телефона. В свою очередь, «Тазалык» готов организовать вывоз мусора, перчатки, инвентарь, даже где-то будем поощрять подарками. «Тазалык» сенден баштават. Мына ушундай кабарлар менен берүүнү жыйынтыктайм. Бизди соцтук тармактардагы баракчалардан окуп, көрүп, пикир калтырып туруңуз.